Аламидин бир кичи районунан үч бөлмөлүү батир шашылыш түрдө 82 миң доллар кеми бар деп сатууга чыкты, туугандар. Жалпы аянты 62 метр квадраты түзөт. Анан коммуникациялары баардыгы центральный: газ, суу, свет, канализация. Тагыраак дарегин айта турган болсок, туугандар, ушул өйдө тараптан Шабдан Баатыр көчөсү менен Абезова көчөсүнүн кесилишинен эле Абезова менен бир аз ылдый түшүп келсеңиздер, остановкадан өтөсүздөр. Өткөндө эле бул жерде угловой жайгашкан Фарма 1 аптека дагы турат. Анан бул тарабы болсо Чынар базар. Чынар базарга жетпей эле ушул светофордон оң тарапка киресиздер, туугандар. 100 метр жүрсөңүздөр, так дареги Городок Строитель, 10-дарек болуп калат. Тогуз кабаттуу 105-сериядагы үйдүн тогузунчу кабатында жайгашкан, туугандар. Бешинчи подъездден чыгасыздар дагы, 134-батирге барасыздар. Жүрүңүздөр, аке. Туугандар, сатыла турган батирдин азыр кенен болгон зал бөлмөсүндө турабыз. Киргенде эле, эшиктен киргенде бул тарабында ушундай угловой жайгашкан жумшак эмереги, анан бул тарабында кондиционери дагы коюлган. Бул жак жагынан балконго чыксаңыздар дагы болот. Мынакей, туугандар, балкон дагы полноценный. Тетиги ошол бул жагында Чынар базары, Чолпон базарына дагы жакын жайгашкан. Аламидин бир районун өзүңүздөр дагы жакшы билесиздер, туугандар. Бул тарабынан Мадина базарга, анан Аламидин базарга дагы чыкканы ыңгайлуу. Бул тарап негизги эшик болуп калат. Негизги эшиктен киргенде эле оң тарапта ажатканасы, унитазы, раковинасы баардыгы коюлган. Анан бул тарабы болсо ашкана бөлмөсү, раковинасы, чай иче турган стол, стулдары, газовый счетчиги турат, туугандар, газ плитасы, тамак аш даярдай турган столу, анан холодильниги дагы ушул жерде бар. Кыскасын айтканда, толук жашоо шарты бар үч бөлмөлүү 105-сериядагы батир, туугандар. Бул жак жагы болсо ушул кладовка бөлмөсү экен. Андан бери келсеңиздер, бул тарабы балдардын бөлмөсү. Баардыгы ушундай жарашыктуу обойлор жармаштырылган, терезесинин сыртынан дагы темир решеткасы дагы коюлган, туугандар. Анан бул тарабында ошол стиральный машинкасы турат, жуунуучу бөлмөсү, ваннасы, раковинасы баардыгы коюлган. Анан бул тарабы болсо ата энелер уктоочу бөлмөсү болуп калат экен. Эки кишилик жумшак эмереги, анан бул тарабында кийим сала турган шкафы, бул тарапта болсо бир кишилик жумшак эмереги дагы турат. Терезесинин сыртынан дагы темир решеткасы коюлган, туугандар. Ушундай жалпы аянты 62 метр квадратты түзгөн үч бөлмөлүү батир шашылыш түрдө 82 миң доллар, бир аз кеми бар деп сатууга чыкты, туугандар. Аламидин 1, анан тагыраак дареги болсо ошол Шабдан Баатыр көчөсү менен Абезова көчөсүнүн кесилишинен ылдыйды көздөй бир 400-500 метр келсеңиздер, светофор бар, ошодон эле күнчыгышты көздөй бир аз жүрөсүздөр. Анан ылдый тарабы Ленина көчөсү менен Абезова көчөсүнүн кесилишинен эле өйдө келесиздер. Так дареги квартал Городок Строитель, 10-дарек болуп калат. Ушул тогуз кабаттуу 105-сериядагы үйдүн тогузунчу кабатында жайгашкан үй. Ээсинин номерин экранга калтырып койдук, бир катар чалып, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот.